31 октябрдан тарта Бишкек шаарында жылуулук бериле баштайт. Тиешелүү буйрукка кала мэри Эмилбек Абдыкадыров кол койгон. Жылытуу биринчи кезекте ооруканалар, бала бакчалар, мектептер, төрөт үйлөрү жана социалдык коргоо мекемелерине, экинчи кезекте объекттин кышкы шарттарында пайдаланууга даярдыгы жөнүндөгү актысы бар турак жайларга, өнөр жай ишканаларына жана мекемелерине бериле баштайт. Транспорт жана коммуникациялар министрлиги 31 августка карата өлкөнүн ашууларындагы жана жолдорундагы абал боюнча маалымат берип, айдоочуларды унаа дөңгөлөктөрүн кышкыга алмаштырып алууга чакырды. Ведомстводон кошумчалашканда, учурда ашуудагы жолдор ачык, унаа кыймылына чектөөлөр жок. Ал эми Төө ашуусунда кар жаап, жолчулар тарабынан инерттик материалдар чачылууда. Белгилей кетсек, буга чейин Кыргыз гидромет борбору 31 октябрда жана 1-2 ноябрь күндөрү аба ырайы кескин өзгөрүп, көпчүлүк аймактарда жаан, тоолуу райондордо кар жай тургандыгын кабарлап, шашылыш билдирүү тараткан. Таласта айдоочунун унаасынан 6 килограммдан ашуун бангизат табылды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Ведомствонун маалыматына караганда 24 октябрда Тарас-Талас суу самырууна жолундагы Талас районунун Талдыбулак айылында ГАЗ 69 үлгүсүндөгү унааны ташып бара жаткан унаа токтотулган. Аталган унаага тинтүү жүргүзүү учурунда 18 даана, көлөмү 1,5 литр пластик бөтөлкөлөрү, ал эми сумкасынан жалпы салмагы 6 килограмм 753 грамм марихуана табылып алынган. Аталган унаанын ээси кармалган. Ага кылмыш жаза кодексинин 283-беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Учурда тергөө иштери уланууда.